Дал ушул көлөмү анча чоң эмес пластик терезенин баасы 5000 сомдун тегерегинде. Муну Бешеналы Төрөбеков өзүнүн балдары менен чакан устаханада жасайт. Айтымында буйртма көп болсо айына 40-50 миң сомдой таза киреше түшүүдө. Бул ишти ачуу үчүн социалдык келишим долбооруна катышып, керектүү жабдууларын сатып алган. Биринчи аябай кыйналгам. Аппарат алсамбы деп анан аялым айтып калды, ушундай болот. Пасой албай эле ушинтип иштесек болбойбу? Мурун иштеп жүргөнбүз да. Анан мейли дегем, барып бир пас деле бере койду. Но аппаратты, нооларды, сварка, иши ошо керектүү буюмдарды алып берди. Анан биртке профиль алып берди. Ошо жетти, анан ошо менен уланттым 100 миң менен. Ана азыр Кудайга шүгүр, ноон салдым, тиги сарайды салдым. Мал алып атырым биртке. Жакырчылыктан чыгып, ишкерликти өнүктүрүүгө багытталган мамлекеттин колдоосу өз максатына жетүүдө. Төрөбековдардын үй бүлөсү бул чакан ишкананы чоңойтууну максат кылууда. 4800 сом үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алышчу. Баягы пособие алып жүргөн эле документтер менен эле 100 миң сом беришти. Муктаж үй бүлөлөргө чоң жардамы тиет. Социалдык контракт боюнча 100 миңге бизге чоң жардам болду. Буйруса жакшы эле жемишин берип атат. Буйруган окат ашыбызга, балдардын кийим кечесине. Социалдык келишим долбоору аркылуу аз камсыз болгон үй бүлөлөр мамлекеттен кайтарымсыз 100 миң сомдон алышууда. 2022 жылы 2800, быйыл 10 миң үй бүлөгө берилди. Каражат алгандардын дээрлик баары бизнес пландарын ийгиликтүү ишке ашырууда. Халктын жашоо шартын жакшыртуу үчүн аймактарда жумуш орундарын түзүү артыкчылыктуу багыт. Бул жаатта мамлекет орто жана чакан ишкерликке колдоо көрсөтөт. Новопокровкадагы 200 кишини иш менен камсыздаган тигүү фабрикасы ачылганына 2 гана ай болду. Тигүүчүлөр чет жерден жумуш издебей, өз айылдарында шарт түзүлүп жатканына сүйүнөт. Бир ай болду бул жерде иштеп атканыма. Бул жердин шарттары аябай адамга монда удобный. Бүт условия бар. Каждый жума күнү зарплата берилет. Пятница уже рассчитываемся. Кыска убакыттын ичинде цех туруктуу кардар тапканга да жетишти. Даяр продукция Россия, Казакстанга экспорттолот. Россия жана Европа өлкөсүнө, Европа өлкөлөрүнүн стандарты менен тигилет. Посадкалары жакшы, стандарттарыбыз дагы жооп берет. Өзүбүздүн көп жылдан бери иштеген ошо клиенттерибиз, партнерлорубуз бар, алар тыгыз иштешип турабыз алар менен. Казакстанда дагы биздин эмебиз жакшы таанылган кийимдерибиз. Өлкө аймактарында чакан ишкерлик менен катар ири долбоорлор ишке ашууда. 2 жыл аралыгында өлкө инвестициялык чөйрөдө дагы тарыхый секирик жасайт деп болжолдонууда. Бул кошумча жумуш орундар, кошумча киреше дегендик. Өлкө башчы Садыр Жапаров белгилегендей, эмгек акыны жогорулатуу, пенсия менен жөлөк пулдарды, калктын аярлуу катмарына социалдык төлөмдөрдү көбөйтүү негизги аракеттердин бири болуп кала берет. Бактыгүл Султанбек кызы, Умар Малашев, Ала Тоо 24.